Кемин районундагы Орловка шаарында ачылган майнинг ферма 20 чакты жергиликтүү тургунду иш орду менен камсыз кылды. Алардын бири Юсуф жашаган жерине жакын жердеги өндүрүштө жарым жылдан ашык убакыттан бери эмгектенип үй бүлөсүн багат. Биякта күздөн бери иштеп жүрөм. Менин жумушум биякта охлаждение. Биякта тынымсыз иштейт оборудованиялар. Ошо биз охлаждение болуш үчүн сууну карап контролировать это тоз. Расмий майнинг ферма былтыр ноябрда ачылып, жабдуулар чет өлкөдөн келген соң быйыл жаздан тартат толуккандуу ишке кирген. Компаниянын бардык тиешелүү уруксат документтери бар. Электр энергияга байланган жабдуулар тынымсыз иштеп турат жана кыймыл аракет адистердин көзөмөлүндө болот. Бул Кыргызстандагы жападан жалгыз мыйзамдуу деп эсептелген майнинг чарба чакан өндүрүштө керектүү продукцияны өндүрүү максатында электр энергия үзгүлтүксүз керектелет. Ал эми ошол тынымсыз иштеп жаткан жабдууларды бир температурада мызда кармап туруш үчүн мына мындай желдеткичтер күнү-түнү иштеп турат. Кыргызстанда крипто майнингке тыюу салынган эмес. Салык кодексинде да майнингке салык каралып, электр энергиясын пайдалануу тарифи да бекитилген. Майнинг ферма ишке киргенден бери казынага 40 миллион сомдон ашык салык төккөн. Мындай ишмердүүлүккө киловатт саатына 5 сом 4 тыйындан өлкөдөгү жогору баа коюлган. Ушул күнгө чейин компания керектелген электр энергия үчүн 480 миллион сомдон ашык төлөгөн. Ал эми жабдуулардын нарк салыгы үчүн 185 миллион сом сарптаган. Нашей деятельностью мы начали заниматься. Биз 2022 жылы июлда криптовалюта боюнча чыккан мыйзамдын алкагында расмий сертификат алып иш баштадык. Майнинг ферма жайгашкан жерден тарта бардык уруксат документтерибиз бар. Өндүрүштү курууга 600 миллион сом инвестиция жумшадык. Жумушчулардын 90% жергиликтүү тургундар. Дүйнөдөгү абалды талдап, Кыргызстанга санарип технологияларды жайылталы деп чечтик. Азыр күн жылууда өзүбүздө өндүрүлгөн электр энергияны алып жатабыз. Суук түшсө Казакстандан импорт кылабыз. Ал боюнча келишимибиз бар. Бул майнинг ферма отун энергетикалык комплексин жөнгө салуу департаментинин тизмесинде ири керектөөчү катары кирген. Энергетика министрлиги киреше табуу максатында күн жылуу мезгилде ток алууга уруксат берген. Бүгүнкү күндө бизде Өзбекстан, Казакстан тараптары менен келишимдер бар. Жайдын убагында алардан импорт албайбыз, наоборот аларга баягы товар обменме мурунку жылда алдаган электр энергия ошону баягы иштетип суу менен кошо чыгартабыз. Ушул булар алып аткан электр энергиясы ушул көлөмдө кылып саналат да. Баягы биз выработка кылышып баягы суунун көлөмүн 470 куб секунда, грубо бул азыр июль айында ошону чыгарганга булар баягы пайдаланып атат да. Эми биз баягы импортко беребизби же бул азга булар алабы, принципе айырма жок. Криптовалюта бул интернетте гана жүгүртүлгөн санариптик акча. Ал жөн гана шифрленген коддордун жыйындысы. Же тиешелүү компьютердик программалар аркылуу эсептелип иштелип чыккан сандардын топтому. Энергетиктердин айтымында Орловка шаарындагы көмөкчү орнондун техникалык мүмкүнчүлүгү болгондуктан майнинг ферма иштетүүгө уруксат берилген. Уланбек Тиханбаев, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.